Картошканы өстүрүү бул оңой иш эмес. Биздин тоолуу район, биздеги шарттар өтө идеалдуу, жакшы шарттарыбыз бар. Биз өндүргөн, берилген картошканын сапатына жана базар баасына көз карандыбыз, дыйкандар. Бул жерде бизге кошумча нарк чынжырчасын агрокаржылоо долбоору келет. Бул долбоордун алкагында фермерлерге практикалык кеңештерди берүү, аларга интенсивдүү технологиялар боюнча тренингдерди өтүү, фермерлер дуушар болуп жаткан проблемаларды аныктап, анын чечүү жолдорун изилдөө жана иштеп чыгуу, ошондой эле фермерлер менен бири биринин арасындагы кызматташтыкты күчөтүү боюнча чоң жардам берет жана чоң салым кошот. Долбоордун алкагында биз сиздерге айыл чарба өсүмдүктөрүн өстүрүүдө ресурстардан туура пайдаланууга, мисалы үчүн, жер күрдүүлүгүн жогорулатуу жолдору, суудан үнөмдүү пайдалануу, анын натыйжалуу пайдалануу. Проект предусматривает содействие к получению финансовых ресурсов через отобранные финансовые институты. Финансирование будет проводиться в облегченной форме в национальной валюте. Узнать больше о проекте агрофинансирования цепочек добавленной стоимости можно на нашем сайте или в социальных сетях.